Кайрылам жалпы кыргызыма, калпты мен айтпайм кайдагы. 30 жыл болду бу кезден ордобуз бийлик алганы. Айкөл Манастай болбоду азыркы кыргыз хандары. Абыке менен Көбөштөй мамлекет багын байлады. Билимсиздерди шайлады, билимдүүлөрдү жайлады. Бийликке келип алышып, билгенинче чардады. Мекендин сатып байлыгын, миллиарддарды кармады. Катуу жумшагын карабай, каалашынча жалмады. Элдери жүрсө батирлеп, элитный болду салганы. Кнопка басып коюшуп, кымбат машина айдады. Кайырчы болду чет жерде кыргыздын кызы, балдары. Намысы жок өкмөттөр негиздеп калды пайданы. Чөөлөрдөй аңдып жеп келди чогулган элден казнаны. Ушундай төбөлдөрдү бакканча, төө баксаң, калкым, пайдалуу. Уятсыз өкмөт бакканча, уй баксаң, калкым, пайдалуу. Кнопка баскыч бакканча, о калкым, кой багып алсаң пайдалуу. Шералы хандын чокою тарыхта белгилүү. Кыргыз баарыңа жыртылган чокой бутунда, тытылган тону далыда. Жылкычы болгон Шералы жыргаткан эмес байыда. Кордук менен күн көргөн коколой жетим дайыма. Кийин үзүп аталык туш болгон Шералынын багына. Жылкы айдап жүргөн жеринен алып келген хандыкка. Акылман үзүп карыя отургузуп тагына, чокоюн илген жанына. Хан болдуң, чокой, эскерткич, калыс бол деген баарына. Бат эле бийлик байлыкка мас болуп, Шералы кол жууган адам канына. Кошоматчылар топтолуп, анда да кооз сүйлөшкөн канына. Шералы ханды көндүргөн Нүзүптүн башын алууга. Даанышманын өлтүрүп, далайдын калды зарына. Курулай ой башын алдыртып, Шералы кудайдын калган карына. Мисал кылайын мен аны: Нүзүп би бу эл болсо, депутат өкмөт Шералы. Эссиздерди шайлашып, эл кайраң өзү куурады. Шайлоодо калкым алданып, өзүнө тийди убалы. 1000 сомго калбаң алданып, эми балаңдын калсын булагы. Тил кесмей жок кыргызда, туура деш керек туураны. Партиялар шайлоо алдында алып берем дешет булутту. Калк жашоосун гүлдөтүп, катырабыз дейт жумушту. Иш менен камсыз кылабыз, ишкана куруп турукту. Ушундай айтышкан ар бир сөздөрүн кийин ак үйгө барып унутту. Шайлаган элин уруппу, шайтандай баарын курутту. Шералы хан сыяктуу көрсө шайлаппыз дүлөй дудукту. Кейди элим алданды, кетирди чоңдор айлаңды. Кимге кул кылып бересиң келечек муун балдарды? Кыргызым тебелеп жашап алтынды, кайраң алтынсыз элге таң калды. Өндүрүштүн өсү жок, өлкөбүз чөктү, жайланды. Тышка болгон карызың тынымсыз өстү, жанданды. Анткени биздин төбөлдөр ак үйгө келип алышып, ажыдарга айланды. Жаратылыш ооруду, сууларыбыз соолуду. Кендерибизге кызыгып, Канада, Кытай тооруду. Каалашынчаң акчалып, калама кылды жолуңу. Чайнар Голд компаниясынын жолдо эле калсын жоругу. Боор орутар кылды го балыкчы жолу боомуңу. Жакшылык кылбайт кытайлар, жан тартып тосбо бооруңу. Кол калган бийлик болсочу, бөгөттөп баарын коюуну. Жооруларды тыйбасак, о калкым, жок кылат бүтүн коомуңу. Кече таажулуу вирус келгенде дем алдырчу аппарат жок болуп, жетпей жер жерде, айыл кыштакта дары жок, азап күн болдуң элдерде. Ыктыярчылар чыгышып жардам кылыштың элдерге. Калк өзүң акча чогултуп, мигранттар акча салышып, чуркашты жардам бергенге. Кырылбасын элим деп дарыгерлер даяр болушту, калк өлбөй өзү өлгөнгө. Ал эми парламентти көрдүңөр, акыбалы кандай деңгээлде. Калк коопсуздугу жүктөлгөн депутат аял эрлерге. Кайра диттер кантип барды экен акча алып таркай бергенге? Басып кетишпей, чалкалап барышса болмок жер жерге. 120 жеги чайынан башка өлкөлөрдүн алдында, калкым, баарыбыз болдук шерменде. Кулап өлгүр аскадан кудайсызды мактаган, паракорду актаган, папасындай мактаган, күнөөсүн жокко чыгарып, күндөшүндөй жактаган, анан аппак таза адамды абакка камап таштаган, тоодой күнөө чогулткан, топтогон арам акчадан, соттордун соту Алладан, сооп албай аттаган. Ажымулук өлүмүш, айгачан болот өнүгүш? Баардыгы билип калышты баягың эле көрүнүш. Кошоматчы жалганчы, кнопка баскыч алдамчы, калк көзүнө чөп салган караламан далдалчы, тыңыраагын караган, таманындагы жалаган, уялчаак, кекеч, сабатсыз, унчукпаска жараган, жогорку жакты булгабай жоголсун булар арадан. Бириккин, элим, бириккин, биримдикте болобуз, папа мама дедирбей партияларды жоебуз. Кнопканы басканга бир киши эле жетишет, эми пул сатып берип коебуз. Тулпарсыз калды желелер, туйгунсуз калды чегелер, арамкор олигархтарга акчасыз кантип теңелер? Кокуй күн жоломандарга кор болду найман энелер. Элиң бар, бийлик турасың, эл менен кенен кулачың, элиң жок болсо, сен жоксуң, эч качан болбойт кубатың. Бийликтин ээси эл болот, бийликсен калктан чыгасың. Бий болуп жарытпагандар, бийликти эмне кыласың? Ал эми акчага добуш саткандар, алар Ала Тоону саткандар, айтканда сөздүн ырасын, эр азаматтар чыгышып, эми эр Манас жолун уласын.